Коллегама кошулам. Бүгүнкүндө Баткен Коголаңы боюнча күн тартибине коюшубуз керек. Анан сырткары коргоо министрин, чек ара кызматын, улуттук коопсуздук кызматынан, анан ички иштер министрлигинен да чакырсак. Анан экинчи сунушум ушул элден айланса болот. Мына ушундай Коголаңдарда, кан төгүүлөрдө ушундай элибизге оор иш болгондо элибиз биригип бир муштумга биригип атат. Жардамдар берилип атат. Ушул кум жардамдар биздин Кыргызстандын бүт райондорунан, областтарынан келип атат. Анан сырткары мына кечээ күнү Америкадан, Россиянын бүт шаарларынан, бүт дүйнөнүн мигранттары жөнөтүп атат. Азыр мына 100 миң деген доллар азыр келип бизге түшүп атат. Жакында мына лейлекти калыптандыруу боюнча иштер башталат. Мына ушул жерге элди көзөмөл кылышыбыз керек, комиссия түзүп, депутаттык комиссия. Себеби мына ошол Баткендеги, лейлектеги коррупционерлер, ошол жердеги контрабандисттер, ошол жердеги шалакы чиновниктер ушул элге келген жардамды дагы жок кылып бербейт деп кепилдик жок. Бул боюнча мына датча сууда көргөнбүз, Ош окуясында көргөнбүз. Элибиздин берген мына кечээ күнү үйүндөгү балдарынын копилкага топтогон банкаларыны жарып ошол Баткенге жөнөтүп атышат. Ошондуктан бул жерге элдик көзөмөл ачып, мисалы мына Медеткан Шеримкулов же Мыктыбек Абдылдаев же мына Абдыган Эркебаев сыяктуу кадырлуу аксакалдарыбызды башына коюп мына ушул нерсени жакшы калыбына келтирүү иштерин жүргүзүүгө элдик көзөмөлдү ачууну, комиссия түзүүнү сунуштайт элем. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Бул маселени сөзсүз караш керек, бирок бүгүнкү күнү эмес, башка күнгө которуп койсоңуздар суранабыз. Себеби ошого тиешелүү министрликтердин баардыгы, биринчи вице премьер, штабтын жетекчиси, коргоо министри, ГКМнын жана чек ара кызматынын жетекчилери баардыгы бүгүн ошол жакта. Анан дагы бир маселе, бүгүн 6 май күнү Баткен облусуна урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаров президентибиз дагы расмий түрдө бүгүн ошол жака иш сапар менен кетти. Ошондуктан бул маселени эгерде биринчи лицолор келгиле десе башка күнгө которуп коюңарды суранабыз. Талантты Доматович, биз бүгүн караш керек, премьер министр бар, келсин Марипов. Бүгүн ушундай акыбалда жогорку кеңеш үн чыкпай туруп алган уят да. Эл карап турат бардыгы. Биз элдин өкүлү катары айтышыбыз керек, карашыбыз керек. Премьер министр келсин. Биз бүгүн түштөн кийин карашыбыз керек. Мына биз бүгүнкү күн тартибиндеги маселе бүткөндөн кийин саат 3-кө, 4-кө койсоңуз, биринчиси. Экинчиси, урматтуу Алмазбек Акунжанович, мен ойлойм, урматтуу депутаттар колдоп берсеңиздер, негизги хронологиясын өкмөт башчынын руководитель аппарата этот кабинетов келип өзү айтып берсе, анан биз ачык карашыбыз керек. Эгер Улукбек Асамидинович бизге айтса, эгер жабык деп, анын докладын макул биз жабык укса угайлы, бирок талкуубуз ачык болсун. Ушуну колдоп койсоңуздар. Себеби мен билгенден бери 15 жылдан бери мына секретный жабык өтөбүздө отуруп ушул күнгө келдик. Биз ачык айтышыбыз керек. Элди коргош үчүн биз да даярдык көрүшүбүз керек экен. Мына кечээ кандай акыбалга келдик? Туура айтты коллега. Ушул жаш балдардан бери аз жардам бергенге даяр. Биз эгер мамлекеттин бүтүмдүгүн, ушу элибиз коркпой тынч жашаш үчүн биз даярдык көрүшүбүз керек экен. Биз муну ачык парламент ушу бүгүнкү күн тартибине коюп талкуулап, келечекте кандай кылабыз? Ошол атайын даярдыктарды өткөрүп, элдерди армиядан башка адамдарды даярдашыбыз керек. Муну биз ачык айтып элди коргосок болбойт. Бул күн келди. Андан мындан кийин беките турган болсок болбойт. Ошондуктан саат 2-ге же 3-кө койсоңуз, бизге хронологиясын айтып берсе болду. Калган жетекчилердин кереги деле жок. Ушул өкмөттүн башчысы келсин. Болот. Анан калган депутаттар айтат. Рахмат. Сиз суроолор өтө көп болуп калды. Мына бүгүн эле эки тараптуу кайрылуу чыкты. Делимитация жана демаркация боюнча. Ушул жерде жазылып турат. Карталарды 24-нчү жылкы, 27-нчү жылкы алынсын деп, эске алынсын деп ушундай жазылып атат да. А бирок биз дайыма эле ошого каршы болгонбуз да. Вот ошол боюнча дагы суроолор пайда болуп калды да. Чакырсак, суроону берсек туура эле болот да. Рахмат. Алмаз Акунжанович, эгер биринчилер
президент менен кеткен болсо, министрлер анда орун басарлар деле болот. Себеби бул жерде бир эле Баткен элинин абийири төгүлгөн жок, бүткүл Кыргызстандын аброю төгүлүп атат. Биздин балдарды аткылап, элибиздин эгемендүүлүгүнө кол салып кетип атат. Ошол учурда аким эмне кылып аткан? Губернатор, ошол жердеги УУДун башчысы же ошол жерде улуттук коопсуздук кызмат эмне кылып аткан? Бул боюнча биз билишибиз керек, эгер жабык эшик артында болсо дагы. Ошон үчүн чакырып бериңиздер, биз сурайлы. Анан мындан ары эмне кылабыз? Ал жака эмнелерди, пландарды дагы сүйлөшүп алайлы. Себеби бул бир эле эки мамлекеттин эмес, бул жерде дүйнөнүн жарымыны басып алган авторитеттүү мамлекеттердин да кызыкчылыктары жатат. Муну биз ачык айтышыбыз керек. Бул жерде Орто Азияга от тутанып кетүүнүн алды алынып калды десек да болот да. Бул жерде Борбор Азиянын президенттеринин дагы акылмандуулугун эске алып койсок болот. Бирок ошол эле учурда биз барып көргөндө мына төрага менен депутаттык топ жергиликтүү эл айтып атат. Биз өзүбүздү өзүбүз алып чыгып кеткенге чейин келип кабралып коюшкан жок деп. Ал жерде шалакы жетекчилер абдан көп экен. Кээ бирлерини ошол жердеги УУДун башынан биринчи вице премьерге чейин алып чыктыңыздар. Алмаз Акунжанович, сизге аябай чоң таарынычым менен кайгырымды айткым келет. Эмне үчүн кечээ мисалы конституцияга кол коюу аземи өттү? Ал жерге бүт министрликтердин башчылары келди. Эмне Баткенде болгон окуя анча маанилүү эмеспи? Ушунча Баткендин элин сыйлабайсыздарбы? Бир аз башыңызды ийип келиш керек, талкуулаш керек, сүйлөш керек, жыйынтыгын чыгарыш керек. Жоопкерчиликти бирөө алыш керек да. Биз эмне ушул маселеден качып жүрө беребизби талкуулабай? Болбойт андай. Элди сыйлагыла. Ушунча жаманчылыкты көргөн, башынан өткөзгөн элди сыйлабагандын түбү ушу болуп атат. Конституцияга кол коюлганда бардыгы келишти. А бүгүнкү күндө өкмөт ушундай болуп атат, тиякта жүрөт, биякта жүрөт. Ким бар болсо, кайсы жетекчиликтен ким маалыматы бар болсо, бардыгы келишсин. Талкуулайлы, сүйлөшөлү. Болбойт мындай. Элди сыйлаш керек. Ушунча башынан өткөзүп, ушунча биздин жарандарыбызды кетирип, ушундан кийин кантип ушул келип айтасыз, кечиресиз, давайте башка күнгө которолу деп. Болбойт андай. Элди сыйлаш керек. Курман болгондорду сыйлашыбыз керек. Бир аз Кудайдан коркпойсуңарбы? Аны биз да билебиз Баткен эмне болуп атканын. Ошол эле өткөндө ушул жерде заседание болуп атканда менин жанымда отурган министр жанында ошол головнойдо атыш болуп атканда сөздөр болуп атты эле да. Өкмөт дагы бардыгы ошол жакта. Кечээ расмий түрдө дагы министр обороны, ГКНБнын жетекчиси Новиков бардыгы ошол жакта болчу. Анан кийин мен аны көтөргөн жокмун, сиздер депутаттар суроо бергениңерде мен жооп берип атам да. Эгерде биринчи лицолор талап кылсаңар, алар ошол Баткенде деп. А калган эми өзүңүздөр чечесиздер, аны мен силерге комментарий бере албайм да. Маалыматты бериңиздер. Биринчи лицо болобу, экинчи лицо болобу келсин. Жоопторду беришсин. Керек болсо онлайн кылып коюңуздар. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер. Цифровизация деп айтып атабыз. Онлайн кылып коюңуздар. Ошол эле Новиков Баткенден онлайн чыксын. Же эмне андай мүмкүнчүлүгүбүз жокпу? Бар да. Бирок аны каалаш керек да. Бир эле эмне болуш керек? Желание должно быть. Алмаз Акунжанович. Түшүнүп атам, бардыгы иштеп атышат. Бирок биз деле элдин алдында бир жоопторду беришибиз керек да. Сиз деле биздерди түшүнүңүздөр. Бизге канча деген суроолор келип атат, канча деген маселелер көтөрүлүп атат. Аны биз болсо биз аркылуу сиздерге беребиз да өкмөткө. Ошол мүмкүнчүлүктү бербейсизби? Көтөрүп атасыздар, туура ачык угулуш керек. Мен 5 жылдан бери айтам, бирок бир жолу да ошо ачык маселени караган, колдогон жоксуздар да эми. Күнөө өзүбүздө деле бар. Ошондо биз да коркпой ачык бир маселени карасак мүмкүн ушул күн кечээ болгон күндөр болмок эмес да. Эми мындан ары мен ойлойм жөн эле угуп кое бербей атайын мына өкмөт тараптан президент тараптан Баткен облусуга өзгөчө статус берилип атат дейт, атайын программа дейт. Ошол программасы мен уксак урматтуу таланттуу Доматович, ал качан аткарылат, эмне программалар бар, ошого жараша биз өкмөттү чакырып уксак да. Ал жерде эми бүгүнкү күндө кечээги болгон акыбалдар сөзсүз баягы күнөөкөрлөр жообун тартыш керек. Андан сырткары ошол айылдарга бүгүн элдер барып жашайбы жашабайбы ал экинчи маселе болуп атат. Биздин чек ара чек арачы биздин элибиз.
Аларда ар бир ишкер барып же ар бир депутат барып үй салып барып бергени менен маселе чечилбейт. Ал жерде биз ошо эл эртең менин артымда мамлекет турат деген мындай колдоону көрсөтүш керек да таланттуура. Өзүңүз мына ошол эң кулунду айыл өкмөттүгө чейин барып келдиңиз. Ал жерде эми биз мындай заманбап айылдарды куруп элибиз ал жерден бир кылымдап көчпөй турган условиялар түзүп бериш керек эгер бизге мамлекет керек болсо. Бизге бүтүмдүгүбүз керек болсо анда биз ошого барышыбыз керек. Анан эртең 100 үй салып берип, 50 үй салып берген менен маселе чечилбейт. Ал жерде биз мындай бүт Баткен облусунун маселесин карап чечкендей болушубуз керек да. Ошон үчүн сүйлөшсөңүз, мына президент да ал жакта экен, бардык жетекчилер барды, мына сиздер бардыңыздар. Ошого жараша биз элге эртеңге үмүт бере тургандай бир иш чараны карасак, анан чакырып алып эле кайра угуп Ан баарыбыз билебиз эмне болгонун, кандай башталганын, ким күнөөлүү экенин. Действительно, это большая беда, большое горе. Погибли граждане, мирные граждане. Парламент не может, не имеет права промолчать и на следующей неделе рассмотреть уже последствия действий. Это будет поздно. Эти дни работали комитеты, есть решения комитетов, есть проект постановления. И парламент, независимо от того, президентская форма правления на сегодня, парламент остается площадкой представительной, через которую люди получают информацию, что происходит, какие действия предпринимают государственные органы. Сейчас информация идет по разным каналам, в том числе через фейковые, в том числе через неподтвержденные каналы. Это сеет панику зачастую, это сеет разные мнения. Парламент должен поставить точку в этом. Должна быть предоставлена государственными органами точная информация, и мы должны не просто заслушать, а принять решения соответствующие. Погибли мирные граждане. Что было сделано и не было сделано для того, чтобы предотвратить конфликт? Какие дальнейшие действия должны быть предприняты? Сейчас выходят средства массовой информации, различные слухи, сплетни в отношении заключенных соглашений между двумя сторонами. И эта информация должна быть понятна, доступна и открыта нашему обществу. Талант Урдумаматович, обязательно, не теряя времени, этот вопрос должен быть рассмотрен в Чогорку Кенеши сегодня.